Негізі ата-энелер мектебі дегенде көбінчөсү Гапар Матырминов айтышат да. Биз Аллага айда сыйлайбыз, мыкты инсан. Бирок бул ал кишинин мектебибиз, программасы эмес, ал киши энелер мектеби деп чыкты. Бизге ата-энелер мектеби болчу. Бул ата-энелер мектеби эмнеден келип чыкты булам? Биз Талас областында ЮСАИДтин бир долбоор менен илимдөө жүргүзгөнбүз. Илимий изилдөө жүргүзгөнбүз. Ошол илимий изилдөөдөн балдардын окууга жетишпегендиги, мектепке келбегендиги изилдесек баары эле келип ата-энелерге такайлап келди да. Ата-энелер бүт эле баягы иш аракеттери баары түрө эле ата-энелерге келип такалды да. Анан демек ата-энелер менен иштешибиз керек экен деп ушул программанын автору менин коллегам сол тренер, чогуу дайыма тренингди алып барабыз. Оморов Сафар Кемелбекович деген агайыбыз. Ошол ошол агайдын программасы да бул. Бул программадагы көптөгөн региондордо апробациядан өттү. Гапар Мадаминов да мен өтүп аткан мастер-класска катышкан. Анан дагы экинчи маселе баягы балдардын азырда эжек айтып кетти, буллинг болуп атат, ар кандай оюндар жүрүп атат деп, анан өзгөчө жана ковид маалында дагы суицид аябай көп болгон да. Статистика боюнча дагы ошол маалда суицид болгон. Анан ошол суицидтин эмне себептен болгону кайра эле барып ата-энеге такалган да. Ушул натыйжалар бизге түрткү берген. Ата-энелер мектебинин программасын иштеп чыгууга. Бул программаны жалгыз биз эле иштеп чыккан жокпуз. Психологдор менен иштештик, педагогдор менен иштештик. Анан ушул программа келип чыкты да. Бул аудиторияга жараша да биз программаны өзгөртүп турабыз. Бирок азыр сиздерге кичинекей эле мастер-класста. Азыр урматтуу ата-энелер, сиздерден суранат элем. Туруп берсеңиздер, бир кичине бир движение жасап туруп, анан улантабыз.